Салам, достор! Мен сиздерге бүгүнкү видеодо Мозо токени боюнча маалымат берип кетемин. Бул жерде биз Мозо кошелегин көчүрөбүз жана өзүбүзгө 4 доллар токен алабыз. Мынакей, Мозону биз Play Markеттен көчүрүп алдык. Описаниядагы ссылканы басып кирсеңер, Play Marketке кирет, установить кыласыңар. Андан кийин бул жерде Кыргызстан жок да, Кыргызстан жок. Ошондуктан биз бул жерге эле сразу эле дароо +996 десек, кыргыз номерине өзгөрөт. +996 деп туруп номерибизди жазабыз. Номерибизди жазып, «Продолжить» деген кнопканы басабыз. Достор, бул жакында биржага чыгат, бирок аябай ценалары дагы бар экен биржада. Кантип чыгаруу боюнча дагы кайсы азыр эле окудум эле, Probit биржасында чыгыптыр уже. Мынакей, бул жерден «Я не робот» кнопкасын басабыз. Бул жерде внутренний перевод кылсак дагы болот экен да. Алган токенибизди бул жака, азыр мен перевод кылуу жөнүндө дагы маалымат берем жана перевод кылып которуп көрөм. Мынакей, код келет: 489499. Ушуну жазабыз. Жазган номерибизге код келет: 489499. 489499 деп жазабыз. 489499 деп жазып, «Продолжить» кнопкасын басабыз. Мынакей, кнопканы бастык, загрузка болуп атат, бир аз күтө турабыз. Достор, бесплатный токен берилип атат бул жерде, бекер раздача берилип атат. Бул жерге өзүбүз пароль создавать этебиз, окшош кылып эки жерге жайгаштырабыз. Паролду дагы коюп алдык. Коюп алгандан кийин «Продолжить» кнопкасын басабыз дагы, мына ушинтип Мозо приложенияга киребиз, кошелекке кирип кетебиз дагы, бул жерге тийишпей эле «Continue» дегенди басабыз дароо. «Continue» дегенди баскандан кийин бизге мындай терезе ачылат. Разрешение берип коеюн. Мына жерде «Wallet» деп турат. Ушул жерден биз «Wallet» деген жерден акчабызды көрүп алабыз. Мынакей, 6000 Мозо берди. Бул мындайча айтканда 4,2 долларга барабар деп турат да. Мынакей, достор, эми азыр мен сиздерге реферальный ссылканы каяктан алам дегендерге көрсөтүп берейин. Мынакей, бул жерге «Wallet» дегенди баспай турганда эле мына жерде үч сызык таякча турат. Ушул жерден, таякчадан «Invite friends» деп турат. Ушул жерде досторду чакырып алуу үчүн ссылкабызды ушул жерден ала алабыз. Мынакей, мынаны басабыз. Ушуну басканда «Копировать» деп чыгат. Мынакей, «Копировать» деп чыкты. Ушул биздин, бул башкача копиялайт экен, биздин ушул ссылкабыз болуп саналат. Мынакей, WhatsAppка деле кетирип койсок болот, «Мой статус» дегенге коюп койсок болот кааласак, «Отправить» кылып. Ал эми внутренний переводду кылуу жөнүндө мен сиздерге азыр көрсөтүп берейин. Дароо мына «Wallet» деген жерге киребиз дагы, эгерде бизге которо турган болсо, анда мына «Региос» деген кнопканы басып туруп, биз өзүбүздүн адресибизди ушул жерден скан кылып алсак болот же болбосо мына жерде «Адрес» деп турат го, ушуну копиялап, башка адамдан ушул ссылка, адреске жөнөтсө, силерге келип түшөт. Ал эми «Send» дегенден силер бул жердеги токенди башка жака которо аласыңар. Мен азыр ушул токенди өзүмдүн номериме которуп көрөйүн. Биринчи адрес копиялап алайлы. Мынакей, достор, өзүм телефонумдагы адрести дагы копиялап алдым. Эми send дегенди басамын дагы, бул жерге вставить кылам ушул копиялаганды. Бул жерге 6000 мозо деп жазам. Мынакей, 6000 мозо 4,2 долларга барабар деп чыгып турат. Андан кийин send дегенди басабыз. Кайра эле send дегенди басабыз. Бул жерден болсо don't show again дегенге галочка коебуз. Мынакей, күтүп турабыз, достор, загрузка болуп атат. Кетти, бул адреске кетти деп чыкты. Эми cancel дегенди басып, бул жака чыгабыз. Мынакей, баланс ноль болуп калды. Мен өзүм, ооба, мен өзүмдүн телефонума да дароо келди, 6000 мозо келди, дароо келип кошулду. Бул жактагы өзүмдүн дагы бир телефонума ушинтип акчаны которуп алдым. Эч кандай комиссия албайт экен. Внутренний перевод кылганда комиссия албайт экен. Ал эми рефералдарга 3000 мозо берет экен, ошондо 2 долларга барабар болуп калат. Чыгаруу боюнча дагы видеонун экинчи бөлүгү чыгат, достор, шашпай чыгарайын. Бир пакистанский видеодон көрүп калдым чыгарган акчасын. Ошондуктан мунун акчасы чыгып берет деп ойлоймун. Эгер чыгып берсе, аябай сонун болот. Эгер чыкпаса деле, биз ага даяр турушубуз керек. Себеби дегенде, бул деген бекер раздача, биздин эч кандай убактыбыз деле кетпейт, акча деле төлөбөй эле турабыз. Мына ушундай болду бүгүнкү видеодо, достор. Видеонун экинчи бөлүгүн, кудай буюрса, тартамын акча чыгаруу боюнча. Ага чейин бул описаниядагы ссылка аркылуу кирип, ушул токенди алып койгула, бүтүп калышы мүмкүн, бербей калышы мүмкүн. Мага бир ой келди, достор. Азыркы которулган токенди мен өзүмдүн телефонуман скриншот кылып, бул жака жөнөттүм. Ушул жактан бир жолу көрсөтүп коеюн. Мынакей, мага келген азыркы видеодогу которулган токен, мына, 6000 токен 20:33тө. Уже азыр саат 20:36 болуп калды. Дароо эле скриншот кылып көрсөтүп берип атам. Ар бир рефералга 3000 немеден берет экен, 3000 мозодон берет экен.